Ассаламу алейкум, кайрымдуу ага эжелер! Мына ошентип, муктаж үй бүлөлөрдү колдоо долбоору алкагында курулуп жаткан 12-үйүбүздү баштоо алдында турабыз. Ал эми бул үй Өзгөн районундагы Жыланды айылында Сатылганова Садак эжебизге жана уулуна ушундай сонун проекттерибиз даярдалып, курулуу алдында турат. Ал эми буга демөөрчүлүк кылган, өзүнүн атыны атагысы келбей жаткан байкебиз бир 70-80 пайызын өзү өз жанынан куруп, мындай айтканда, демөөрчүлүк кылып берип жатат. Ал эми буюрса, эгерде сиздер дагы салымыңыз болсун десеңиздер, анда бизге көмөктөшүңүздөр. Саадат эже, сизге бир суроо: өзүңүз сезимдериңиздер кандай? Үй курулуу алдында турабыз буюрса. Сезим билбейм, толкунданып атам. Рахмат. Кудай кааласа, мына карыганда өз үйүм, өзүмдүн үйүмдө буту колумду сунуп отурат экенмин. Рахмат баарыңарга, ишиңер илгери болсун, ден соолугуңар чың болсун. Ушинтип эле кыргыздын жакшынакай уул кыздары өсө берсин. Кудай кааласа, неберем Юсуп үйлүү болот. Чоң рахмат. Баарыңыздар аман болуңуздар, элибизде, жерибизде тынччылык болсун, амандык болсун. Ал эми биздин үйүбүз, башталган үйүбүз аман эсен бүтүрүп алууну биз менен бирге болуңуздар.